Bүгүндөрү Астанада өтө маанилүү иш-чара өттү. Ал Борбордук Азия жана АКШ жыйыны. Иш-чарага Борбордук Азия мамлекеттеринин тагырагы Казакстан, Кыргызстан, Тажикстан, Түркмөнстан, Өзбекстандын тышкы иштер министрлери менен бирге Американын мамлекет катчысы Энтони Блинкен да катышты. Жыйынга катышкан Кыргызстандын тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев транспорт, энергетика жана тамак-аш өнөр жайы жаатындагы кызматташтыкты активдештирүү менен катар кызматташуунун келечектүү багыттары, анын ичинде креативдүү индустрия, экология жана таза энергетика багыттарына токтолду. Министр кесиптештерин инфраструктуралык жана инвестициялык компонентке басым жасоо менен аймактык жана улуттук долбоорлорду биргелешип иштеп чыгууну баштоого чакырды. Маанилүү иш-чаранын алкагында Жээнбек Кулубаев АКШ-нын мамлекет катчысы Энтони Блинкен менен жолугушту. Тараптар соода экономикалык жана инвестициялык кызматташтыкты чыңдоо мүмкүнчүлүктөрүн өзгөчө белгилешти. Мындан сырткары Кыргызстандын жарандарына виза берүүнү жеңилдетүү жана оптималдаштыруу маселелерине да токтолушту. Астанага болгон сапарын алкагында министр Жээнбек Кулубаев Өзбекстандын тышкы иштер министринин милдетин аткарып жаткан Бахтиёр Саидов жана Түркмөнстандын министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары тышкы иштер министри Рашид Мередов менен жолугуп, эки тараптуу маселелерге токтолушту. Ар тараптуу жолугушуулар Казакстандын тышкы иштер министри Мухтар Төлөберди менен да орун алды. Анда кыргыз-казак чек ара маселесинин жөнгө салынышы талкууланды. Кыргызстан эл аралык мамилелерди ар тараптуу бекемдеп келүүдө. Уштапта президент Садыр Жапаровдун эл аралык өнүктүрүү боюнча өнөктөштөрдү өлкөнүн тышкы карызын айлана чөйрөнү коргоо долбооруна алмаштыруу боюнча иш-чаралар күч экенин Жээнбек Кулубаев Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча кеңешинин 52-нчи сессиясынын жогорку деңгээлиндеги сегментинде билдирди. Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров эл аралык өнүктүрүү боюнча өнөктөштөрдү өлкөнүн тышкы карызын айлана чөйрөнү коргоо долбоорлоруна, атап айтканда климаттын өзгөрүшү жана жашыл экономика жаатындагы демилерди ишке ашырууга алмаштыруу боюнча күч аракеттерди күчөтүүгө чакырды. Бул контекстте Кыргызстан донор өлкөлөрдөн, эл аралык финансылык институттардан жана уюмдардан бул принципти мүмкүн болгонча өздөрүнүн программаларына жана долбоорлоруна интеграциялоону, ошону менен өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдө адам укуктарынын андан ары өнүгүшүнө дем берүүнү суранат. Женева шаарында өткөн Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча кеңешинин 52-нчи сессиясынын жогорку деңгээлдеги бөлүгүнө катышуунун алкагында Жээнбек Кулубаев дүйнө жүзүнө таанымал Nestle компаниясынын президенти Питер Свенсон менен жолукту. Мында министр Кулубаев Nestle компаниясынын жетекчилигин Кыргызстанда бир катар долбоорлорду ачууга чакырды. Кыргызстандын таза суу ресурстарынын мүмкүнчүлүгүн эске алуу менен дал ушул багытта кызматташууну карап көрүүнү сунуштады. Жыйындын соңунда Nestle компаниясынын өкүлдөрү менен Кыргызстанга экспорттук мүмкүнчүлүктөрү менен таанышып кетүү боюнча макулдашууга жетишилди.